Көпчүлүк эмес, кээ бир аялдар эринин алдында экинчи эркек болуп алган да сөздө талашат. Мээде талашат, ойлордо талашат, көз карашта талашат. Айтор согуш өрөөнүнө кирип алган да. Медиа тармактар алып, ал маселелерде да бүт талашат да. Сиз ошол аялдарга суроом да, сиздин максатыңыз эркекти утушка жетишпи же бактылуу болушпу? Кайсы бири? Макул, ошо эриңизди ар кандай талаштарда талашып жеңип атасыз. Бир нерсе өзгөрдүбү? Макул, кээ бир маселеде эриңиз туура эмес, аны туура деп алдап койдуңуз. Бир нерсени уткузасызбы? Бир рингке чыгып алып саардан кечке уруштан не пайда? Эмне пайда табасыз? Жеңилип койсоңуз, эмне зыян тартасыз? Экөөңүзүңөр, бир үйдөсүңөр. Прямой эфир болуп аткан жери жок, силерди КТРКга чыгарбайт. Жеңилип кое бер. Кээде эркек, кээде аял. Ошондой экен, эркек дагы аял дагы жеңилгенди билиш керек.